Кээде мен деле таң кала берем кээ бир адамдарга, чоң эл башкарган, журт башкаргандар. Ушулар эмнеге намаз окубайт экен, ушулар эмнеге мусулман болбойт экен, акыл эси данактай эле деп таң кала берем да. Көрсө, кээ бирлердин акыл эси данактай эмес экен, чирик данак экен да. Болгону сыртында формасы жакшы экен да, акылестүүлүктүн сүрөтүн тартып алыптыр ушинтипчи. Анткени муфтий болуп, аяк бияк аралашып калгандан кийин, көрүп сүйлөшүп калгандан кийин акыл эси, дарамети кандай экенин билип калат экенсиң да. Кийген туфлисинде, байпагында, шымда, ременде, костюмда, бүт баягы чачтын кыскартылышы, койгон атирлер, баардыгы акыл эсти көрсөтөт сагачы. Анан мындайча бурчка отуруп кичине сүйлөшкөндөн кийин жанагыдай нарагы пустой экени көрүнүп калат экен да. Ошого кирбей аткан экен, болбосо чыныгы акылдуу адам мусулман болмоюнча жүрбөйт эле, урматтуу бир тууганым. Анан бирок кээ бирлерине мүмкүнчүлүк бар, аларга балким биз дааватчылар күнөөкөрбүз да, айтып жеткире албай атабыз.